Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевич менен болгон маекке көңүлүңүздү бурмакчыбыз. Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич? Саламатсыздар. Чек ара маселеси биздин бүгүнкү күндө эң олуттуу көйгөйлүү маселелердин бири болуп атат. Мына 30 жылдан бери ушул чек ара маселеси кандай чечилип келгенин жалпы коомчулук билбей эле качан ошол темир торлор тосулуп калгандан кийин анан биз сезип калчубуз. Анан ошол жерде анча-мынча нааразычылыктар болуп келген да. Аларга салыштырмалуу, буга чейинки бийликтерге салыштырмалуу сиздер ушул чек ара маселесин коомчулукка ачык, айкын алып чыгып атасыздар да. Эми ушулдагы көйгөйлөр боюнча айтып берсеңиз. Негизи кайсы гана мамлекеттин коопсуздугу, бүтүндүгү болбосун бул чек арасынан башталат да. Ошондуктан келип эле биринчи маселебиз бул чек араны бекитип алалы, такташып алалы дегенибиз бул эртеңки мамлекеттин келечеги да, коопсуздугу. Ошондуктан биз чек араны тез арада бүтүрөлү деген биз аракетибиз бар. Башка Казакстан, Кытай менен чек араларыбыз бүткөн, ушу Өзбекстан, Тажикстан коңшу мамлекеттер менен бүтө элек. Биз баары бир муну бүтүрүп аягына чыгарып алышыбыз керек. Ошондо гана биз өзүбүздү мамлекетти, коопсуз мамлекет деп атасак болот. Анткени бардык чек аралар чечилип, анан кийин баягы чек ара казыктары орнотулуп калат да. Бул ошондон кийин анан бизде баягы коопсуз мамлекет десек болот бизде. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына кечээ күнү дагы бир окуя болду. Чек арадан Тажикстандан эки баланы уурдап алып өтүп кетип, сабап, сурап, канча аскер техникаңар бар, канча аскерлер бар биякта деп сурап, ушу жаш балдардан. Анан кайра кое берген учурлар болду. Ушундай учурлар чек ара чечилмейин боло берет да. Мындай кайталана берет. Буга чейин деле болуп келген, мынакей билесиздер. Ошондуктан биз чек ара маселесин мейли каалайбызбы, каалабайбызбы чечишибиз керек. Чек ара маселеси бир эле айылдын жери менен чечилип калбайт. Бир айылдан жер берсек, башка айылдан андан 2 эсе, 3 эсе кылып алабызбы, же ошондой эле жер беребизби, мына ушинтип чечилет. Биз бир мамлекетпиз, чоң мамлекетпиз. Керек болсо Таластан бир жерди берсек, Баткенден ошондой жерди кайра Баткенден алышыбыз мүмкүн. Же болбосо Түптөн бир жерди алсак, мисалы Ат башыдан башка жерди беришибиз мүмкүн. Мына чек ара маселеси ушинтип чечилет. Бир жактылуу эле баягындай мен бизге чечилиш керек деп тура берсең, анда чечилбейт. Ошон үчүн сүйлөшүүлөр менен чечилиш керек да бул. Эми жергиликтүү калк албетте баягы каршы чыгып, биз өз жерибизди бербейбиз, анан туура эмес болуп калды деп аткандан кийин биз жергиликтүү элден дагы кошобуз. Кошуп, мындан ары дагы макулдашып, анан кийин эл менен дагы макулдашып, эсептешип туруп чечебиз мунун баарын. Анан эми мурдакы бийликтерди өзүңүз деле айтып өттүңүз. Мурда жашыруун жасап, жабык эшик артында жасап, макулдашып кол коюп, анан келип парламенттен өткөрүп туруп, президенттер кол койгондон кийин эле өзүңүз айткандай, темир тор тартылгандан кийин эле билинип калчу мурда. Туурабы? Мына ушу жерибиз өтүп кетиптир деп. Биз мурдакылардын катасын кайталабайлы, алдын ала мына ачык элге көрсөтөлү, эл менен да макулдашып алып туруп, анан кийин чечишип, анан зымтор тартышалы деп атабыз. Биздин саясатыбыз ушул. Негизи өзү жашыруун эле болуш керек эле. Кагаздардын көбү жашыруун деп эсептелинет. Бирок биз эл менен эсептешип атабыз алдын ала. Бир эле ташыйып барып протокол кол коюп келсе эле маселе бүтпөйт. Чек ара бул 4 этаптан турат. Чек ара чечилип, аягына чейин чыгып, кол коюшкуча чейин. Бул рабочий комиссия ошол макулдашып келет. Андан кийин баары такташып алып, президенттерге алып киргизет. Президенттер карап туруп, макулмун десе макул болуп парламентке жөнөтөт, макул эмесмин десе кайра артка жөнөтүп, ушу жер туура эмес болуп калыптыр, оңдойлу десе болот. Анан эгер макул болсо парламентке жөнөтөт, парламент алып туруп карап дагы ратификациядан өткөрүп берет, андан кийин келип анан президенттер кол койгондон кийин анан маселе чечилет. Бул биздики башталышы гана. Ошондуктан биз ачык, айкын, кийин ошо мурункулардын катасын кайталап, 10-15 жыл өткөндөн кийин элдин каргышына калбайлы деп мына ушундай жасап атабыз. Ошон үчүн ызы чуу түшүп, кокуй эле кокуй, жерибиз өтүп кетти, анан эртең мынте калалы, тигинте калалы деген андай саясат жүргүзбөш керек. Мен ошол журналисттерге, блогер деп эсептеген өзүлөрүн элге ушуну айтат элем. Тынч бардыгын тынчтык жолу менен, акылдашуу, макулдашуу жолу менен чечебиз. Азыр ушул Кыргыз мамлекетиндеги дагы бир эң көйгөйлүү маселелердин бири бул электр энергиясына болгон баалардын туруксуздугу. Ошол эле мезгилде ушул жана Токтогул ГЭСи бүгүнкү күндө кризистик абалда турат. Ушул көйгөйлөрдү кантип чечсек болот? Мына сиздер сунуш кылып аткан тарифтик система кандай нукта ишке ашат?
электр энергиясы боюнча мына ар бир кыргызстандык билесиңер. Бул 30 жылдан бери келаткан проблема экен. Муну мен кече күнү келип эле сууну жутуп алып же агызып ийип, анан кризиске учурап аткан жок да. 30 жылдан бери, акыркы 10 жылдан бери айрыкча карызды алып келе бериптир. Анан ушу электр энергия тармагына жумшайбыз деп, же аякка жумшабайт. Ошол көмөк чордондорубуз, линияларыбыздын баары таш-талканы чыгып калганда, итке минип калган мындайча айтканда. Анан ал акчалар аякка салынбай эле урдалып кеткен. Анан бүгүн да коомчулукта айтып атпайсыздарбы? Эмне үчүн мурдагылар келип урдап кеткенди, анан эл төлөшүбүз керек, ошолорду кайра кайтартып төктүрбөйсүңөрбү деп. Ал жумушту аткарыш үчүн бир жыл, 2 жыл убакыт кетет. Аны текшерип чыгыш керек. Бул оңой оокат эмес, оңой объем эмес. Текшерип чыгып, анан канча салган буяка кимди күнөөлүү баарын таап, анан сотко берип, сот аркылуу кайра кайтартыш үчүн 2 жыл, 3 жыл убакыт кетип калат. Эгер аны күтүп отура берсек, ушинтип эле ушу бойдон, бүгүнкү тариф бойдон, бүгүнкү эч бир саясатты өзгөрбөй кете бере турган болсок, эмдиги жылы токтогул суу сактагыч иштебей калат, токтойт. Анда Кыргызстан энергетикасыз калат, анда баягы тезектермей, чырак жакмай деген жашоого түшүп калабыз да. Биз ошон үчүн тарифтерди өзгөртүп, баарына өзгөрткөндө дагы баягы категорияларды карайлы деп атабыз, элдин жашоо шартын. Biz 30 жылдан бери баягы союз чачырагандан кийин биз капиталисттик өлкөгө айландык да, мындайча айтканда. Сөзсүз түрдө кедей болот, орто жашоосунда адамдар болот, байлары болот дегендей. Биз ошолорду да карап, баарына калыстык менен чечкиле деп атабыз. Сунуштар түштү, мен сунуштарды өткөндө айттым. Бирок муну дагы бүгүн эртең эле чечип ийбей, эл менен дагы талкуу кылгыла, августка чейин барып туруп анан кийин чечкиле деп. Эң негизгиси биз жанагындай 700 киловаттан ашкандан кийин чектөө дегенди вообще алып салгыла деп атабыз. Таптакыр алып салгыла деп. Сунуштар түшкөн баягы байларга, мисалы электр энергияны байлар жагат да. Кыштын күнү ошо жанагындай хан сарайы барлар отопление кылат. Анан кийин ошолор көп колдонот деп, анан ошолорго, ошол категорияга кыштын күнү бир 3 айга 1000 киловаттан ашса 2 сом 24 тыйындан кылып баягындай көтөрүп койсок болот деген сунуштар түшкөн. Бирок азыр аны да алгыла деп атабыз. Чектөө деген сөздү унуткула дагы эле, бирдей тарифти баягыдай койгула деп, бирдей фиксированный тарифтерди койгула деп. Эмне үчүн дегенде, мисалы эмнеге 74 тыйындан кылып атабыз, эң баягы турмушу начар, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө. Алар деле бирдей тариф төлөп атат бүгүнкү күндө 77 тыйындан. Анан 700 киловаттан ашса, баягы эле общий байлар менен сыяктуу эле баягыдай төлөп атат, баары бирдей. Кедейлер мисалы 1-2 лампочка колдонот үйүндө. Сиз мисалы жок дегенде орто бай болушуңуз керек, мисалы кызматыңыз бар, башка бар деген. Сиз жок дегенде бир 10-15 лампочка колдоносуз. Эң бай адамдар бар, базарлары бар, үйлөрү бар, хан сарайлары бар, 1000 деген лампочка колдонот. Анан кантип ушул калыстык болот, мисалы сиз кедейсиз. Карачай токоч менен отурган кедейсиз. Анан сиз деле ошолордун менен бирдей тарифти төлөп атасыз, алар деле бирдей тариф төлөп сизден 100 эсе пайда көрүп атпайбы, мисалы. Биз ушуну биз акырына келип, мына концерт концов көңүл буралы деп атабыз да, ошондой деп. Алардын бизде эсеби бар. Мисалы бүгүнкү күндө 110 000 үй бүлө деп биз мамлекет тараптан жардам берип келатабыз. Жанагындай пособия берип келатабыз, гум помоштор келгенде ошолорго берип атабыз. Бирок балким акыркы 10 жылдан бери, бул эми акыркы 4-5 жылдан берки маалымат да, андан бери дагы балким кедейлешип кеткендери болушу мүмкүн, ага саны кошулушу мүмкүн, аны да ревизия кылып чыккыла деп атабыз. Карап калып калбасын деп. Анан баягы орто алыскы райондогуларга труднодоступный деп коебуз го, жана высокогорье, бийик тоолуу аймактарга 1 сом 4 тыйындан деп. Мунун баарын эксперттер эсептеп чыгып баягы сунуш кылып аткан тарифи. Аларга да ушу 1 сом 4 тыйындан берип туруп, бирок чектөөнү таптакыр алып салалы деп атабыз. Кыштын күнү деле, жайдын күнү деле. Мен шайлоо алдында Нарынга барганда эсимде сурашкан. Өзүлөрү талап койгон, чектөөнү алып салыңыз деп. Бирок ошол кыш мезгили болчу. Мен айткам, май, июндарга барып алабыз чектөөнү. Чыдап тургула. Азыр кыштын күнү чектөөнү алганда баарыңар свет көтүп кетесиңер дагы, трансформаторлор жарылат, линиялар үзүлөт, өрттөнүп күйүп кетет. Ошон үчүн мына туура түшүнгүлө дегенбиз. Мына азыр буларды алабыз. Бирок ошондо өзүлөрү айткан, 1 сом кылып туруп эле анан алып салгылачы деген. Мына ушундай суроо талаптар болгон. 1 сомго көтөргүлө да, бирок чектөөнү алып салгыла деп. Анан эми 1 сом 4 тыйынга көтөрүлүп сунушу болуп атат. Сунушу эми муну дагы эл менен талкууга алып карайбыз. Мисалы, сиз азыр сиз общий эле азыр баарыбызга бирдей тарифте 77 тыйындан 700 киловаттка чейин деп.
Сиз ушул 700 киловаттты канча күндө жагасыз? Мен бир жуманын аралыгында жагып өтүп болушум керек, эсептеп көрүш керек. Бир жуманын аралыгында, мына сиз 77 тыйын менен бир жума свет жагып төлөйсүз да, бир жумадан ошондо бир жума болсо ар жагы 25 күн сиз алып туруп 2 сом 16 тыйындан төлөп атасыз, А ошондо мындай жалпылап келгенде сиз 2 сомдон төлөгөн болуп атасызбы ошондо? Сиз 6-7 күн 77 тыйын менен төлөп атасыз. А калган 24-25 күн сиз 2 сом 16 тыйындан төлөп атасыз да. Айырмасы жок. Жалпылап келгенде сиз 2 сомдон төлөп атасыз. Андан көрө ошон үчүн биз ылдый түшүрөлү деп атабыз дагы, чектөөнү алып салалы деп атабыз. Жакшы. Эми бул дагы ошо эл менен талкууга алынат. Жерлерде дебаттар уюштурулат, мына Минэнерго тапшырма алган. Мунун баарын тең эл менен чечебиз. Мына ушул коомчулукта дагы бир буйругузуткан суроолор жаралып атат да, мына казино маселесин кайрадан ишке киргизебиз деп дебелге көтөрүп атасыздар да. Эми ошону Рамазан айында кирип атат деп дагы ар кандай кеп сөздөр айтылды. Буга кандай жооп берет элеңиз казино маселесине? Эми казино маселесин депутаттар инициатор болуп киргизген экен. Мен колдоймун, туура эле болду. Бирок азыр баягы Ысык көлдө анан Баткенде эле болсун деген эки жерди көргөзгөн экен. Мен айтып атам, аппаратка сунуш киргизгиле, депутаттарга сунуш киргизип кошумча кылгыла деп атам. Бардык жакта эле берүүгө, Бишкекте дагы, анан областтардын центрларында деп. Бул кептин ачыгын айтыш керек. Казино 2015 жылга чейин иштеп келген бизде. Иштеп келген Кыргызстандын ар бир жараны кирип ойногонго акысы бар болчу. Анан кийин жаш балдар барып автомат ойноп күнү түнү дебей баягы акчаларын уттуруп ушундай болгон мезгилдер бар болчу. Бирок ошону шылтоо кылып айрым депутаттар ошол мезгилде 2015 жылы айрым саясатчылар биригип алып казинолорго шантаж кылышкан да. Бизге баланча миллион доллар алып келип бергиле, отметка кылгыла, болбосо жаап салабыз дегенде, жок, биз бербейбиз. Биз өкмөткө төгүп атпайбызбы? Мына ар бир столго төлөп атабыз, ар бир немеге налог төлөп атабыз, аппараттарга, жанагындай оюн аппараттарына. Анан лицензияны миллион, 1,5 миллион долларга сатып алып атабыз дегенде, алар анда иштебейсиңер деп туруп, бир абзац мыйзам менен жок кылып койгон. Бул мен билем да, буну кандай болуп жабылганын. Анан азыр эми колдоп атканыбыз себеби менин да колдоп аткан. Мен азыр кошумча киргизгиле деп атам. Кыргыз жарандары казинонун эшигин босогосун аттабайт деп, мыйзамга киргизип жазып койгула деп. Бул чет өлкөлүктөр үчүн, туристтер үчүн гана ачыла турган казино болот. Эмне үчүн? Мына азыр экономиканы өзүңөр көрүп турасыңар. Эңшерилген экономика, итке минип калган экономика менен келип алып отурамын. Биз ар кандай жолдорду издеп бюджетти толтурушубуз керек. Бюджетти толтурбасак биз зарплат бере албайбыз, пенсия пособияларды бере албай калабыз, сырткы карыздардан кутула албай калабыз. Ошон үчүн биз эч коркпой ачышыбыз керек. Ал жанагы эми Рамазан айында мыйзам өтүп атат, анан бул харам деген бул жөн эле сөз да. Мисалы мына арак сатып атпайсыңарбы? Көчөдө баары эле сатып атат да, эми жарандарыбыз. Биз андан налог алып атабыз. Бул арам эмеспи? Акциздерден налог алып атабыз. Чочколордун этин саткандардан налог алып атабыз. Бул да арам эмеспи? Эми казино аларга караганда эми казино адалыраак болуш керек. Эми мен баягы аалым эмесмин, молдо эмесмин. Бирок эми казинодон да алышыбыз керек. Бул жерде миллиард сомдор келет бюджетке. Мына 2015-тен бери 6 жыл өттү. 6 жылдан бери канча жүздөгөн миллиард сомдор түшпөй калды казынага. Анан бул жолу бул эч коркуштун кереги жок. Анткени биздин граждандар, балдар, бала чакалар кирбейт казиного. Киргенге да акысы жок. Анан ал жерде оозунда милиция кызматкерлери турат. Анан камера карап турат. Бүт баарын камера карайт. Анан бул паспорту менен кирип акча алмаштырат. Паспорту менен кирип. Ал казино мисалы мыйзамда Кыргызстандын гражданы кирбейт деп турса, казинонун ээси эч качан аларды бир 5-10 миң долларына кызыгып киргизбейт. Анткени казинонун лицензиясы кайра кайтарылып артка алынат. Эгерде кыргыз жаранын киргизип ийген болсо, ал мыйзамды бузган болот. Анан кыргыз жаранын милициялар да карап отурат, бийлик карап отурат, контролдоп отурабыз. Анан бул жерде дагы экинчи дагы жакшы жагдай бар. Бир ок менен биз 2 коен атып алган болобуз. Лицензияны сатабыз. Аган баягы миллион долларлар калат. Мурда мен эсимде 1,5 миллион долларга чейин чыкчу. Андан сырткары ар бир столунан налог төлөйт. Баягы ойногон столунан, аппараттарынан, жанагындай игровой автоматтардан налогторду сурайт. Эмне үчүн бир ок менен 2 коен атабыз дегенибиз 5 жылдыздуу отели барларга гана беребиз.
мына деп айтабыз, анан жокторго мисалы айтабыз, салсаң биз беребиз дейбиз. 5 жылдыздуу отелдерди салат казинонун ээси билесиздер. Областтардын центрларына жиберебиз. 5 жылдыздуу отель сал, пожалуйста, мына ал иштете бер деп. Бирок Кыргызстандын жарандарын киргизбейсиң деп. Чет өлкөлүк туристтер, чет өлкөлүк коноктор гана ойной турган нерсе болот. Бул жерде акча түшөт да бизге, бюджетке акча түшөт. Сырттан акча кирет. Азыр биздики тескерисинче ичибизден чыгып кетип атат акчалар. Коопсуздук чараларын кандай карайсыздар да? Мисалы үчүн кош жарандуулугу бар жарандарды киргизиш мүмкүн эмеспи? Кош жарандуулугу деген бир жарандуулугу Россия, бир жарандуулугу Кыргызстан болуп атат да, туурабы? Кирбейт андайларда. Анткени Кыргызстандын жараны да. Кош жарандуулугу деп ал экинчи жарандуулугун алып алган биздин жаранда мисалы. Кирбейт андайлар. Көзөмөл катуу болот. Көзөмөл катуу болгондо дагы көзөмөлдү казино дагы катуу болот. Бул 3 тарабынан болот. Бирөө милициялар оозунда турат да, мисалы кирип чыккан кишилерди карайт. Коопсуздугун баягы охрана болот да. Казинонун тегерегин бар охрана болот да. Бул бир. Камера болот. 2. Үчүнчү, сиз казинонун кожоюнусуз, Мен келдим казино ойногон сизге. Паспортумду бергенде эле кыргыздын жаранын көрүп туруп эле сразу эшикке чыгарасыз. Жок болбойт деп. Эгер эшиктен кирип келген болсо дагы. Анткени паспорту менен акча алмаштырат. Сиз паспорту менен акча алмаштырып регистрация кылып акчасын алмашасыз да. Доллар алып кирсе, алып туруп фишкага алмаштырасыз. Туурабы же туура эмеспи? Сиз лицензияны мисалы 1 ай мурун 1 миллион долларга сатып алдыңыз. Мамлекеттен сатып алдыңыз да. Сатып алдыңыз, ар бир столуңузга өзүнчө налог төлөйсүз. Игровой автоматтарыңызга налог төлөйсүз. Ал дагы миллиондогон долларлар болот. Анан сиз ошол лицензияңардан ажырап калышкандан коркпойсузбу? Коркосуз да сөзсүз. Туурабы же туура эмеспи? Анан мен бир 5 000 доллар, 10 000 доллар менен келсем, мен ошол долларымды утуп алыш кызыкпы сизге же лицензияңыздан айрылган кызыкпы? Кайсынысы сизге неме? Сиз да киргизбейсиз да. Плюс еще биз мамлекетте карап турабыз да. Карап туруп, эгерде столунда отуруп ойноп аткан болсо, барып кармап, алып барып, штрафты салып өзүнө дагы, казинонун лицензиясын алып коюп, мамлекет тараптан да бардык жактан көзөмөл болот. Кыргызстандын бир жараны кире албайт. Кызбы, балабы, эркекпи, аялбы бирөө кире албайт граждандар. Муну мамлекет тараптан да биз катуу көзөмөлгө алабыз. Биз албасак деле сиз өзүңүз эле аласыз. Казинонун ээси эле өзүңүз аласыз. Кой азыр келип кармап калса, милиция кирип кармап калса, бул кыргыздын гражданы мен неменен айрылам да дейт да, киргизбейсиз да сиз. Ушул аракетиңиздердин барбы, экономиканы көтөрүү деп атпайсыздарбы? Ушул экономиканы көтөрүү багытында дагы кандай иштер аткарылып атат? Мисалы, инвесторлор тартуу боюнча, инвестиция тартуу боюнча кандай аракеттер жүрүп атат? Болгон аракетти жасап атабыз. Азыр эми биздин мыйзамдарыбыз таптакырбай инвестицияларды, инвесторлорду тартып, кызыктырып тартып келүүгө мыйзамдарыбыз жол бербейт да биздики. Действующий мыйзамдарыбыз. Ошондуктан биз азыр жаңы мыйзамды, кодексти даярдап атабыз. Инвесторлорду коргой турган мыйзам эмес, кодекс даярдап атабыз. Ошол кодексте көргөзүлүп жазылып турат. Эми Кудай буюрса, азыр могул Конституциянын жыйынтыгы чыгып, Борбордук шайлоо комиссия жыйынтыгын жарыялагандан кийин ошол мыйзамдарды биз парламентке беребиз. Каникулга кеткиче чейин ошону алып берип кетсе, андан кийин уже биздин мыйзамдарыбыз иштей баштайт. Ошол мыйзамдарды көрүп, окуп туруп, анан инвестор келет. Менин укугум корголот экен, менин капиталым корголот экен, мамлекеттик деңгээлде корголот экен деп келе баштайт. Мына ошондон кийин анан экономикабыз алдыга жыла баштайт. Мына Конституция деп атпайсызбы? Конституция мына референдумда көпчүлүктүү добуш менен кабыл алынды. Ишке киргенден баштап кандай алдыдагы максаттар, биринчи коюла турган иш пландар кайсылар? Конституция эми азыр ушул жумада жыйынтыгын чыгарышса керек, Борбордук шайлоо комиссия. Жыйынтыгын чыгаргандан кийин деле Конституция баягы күчүнө кирет, жаңы Конституция иштей баштайт, бирок мыйзамдарыбыз бир 2 айдын ичинде кабыл алып бүтөт. Ошо депутаттар каникулга кеткиче чейин бүтөт деп ойлонуп турам да. Депутаттар 30-июнда кетет да каникулга. Биз Конституциянын жыйынтыгы чыгары менен биз азыр бардык мыйзамдарды ошо Конституцияга дал келтириш үчүн бири-бирине карама каршы келген мыйзамдарыбыз көп. Ошолордун баарын түздөп, биз азыр даярдап койдук баарын, долбоорлорун. 17 пакет мыйзам кирет Жогорку Кеңешке. Ошолорду кабыл алгандан кийин анан июлдун 1-инен баштап ошондо жаңы баш мыйзам, анан жаңы мыйзамдар менен уже жашап баштайбыз. Маегибиздин соңунда сизге эркин микрофон узатайын. Элибизге, журтубузга айта турганда кандай каалоо тилектериңиз бар? Эми элибизге эмнен айтам? Элибиз 80% колдоп, ишеним көрсөтүп мени президент кылышты. Ошол эле мезгилде эңшерилген экономикасы менен өлкөнү колума тапшырды. Ошондуктан айтарым, ишенген жаныңар ишенип
аягына чейин ишенип тура бергиле. Ар бир ишенип добушун берген адамды мен жер каратпаймын. 5 жылдан кийинби, 10 жылдан кийин болобу, мен бирөөңөрдү да жер каратпаймын. Ар бир кылган ишибиз, мейли экономикада болобу, чек арада болобу, же болбосо кандай чечим кабыл алам, мен эл үчүн, только мамлекет үчүн болот. Мен жеке кызыкчылыгым үчүн бир дагы нерсе жасабайм. И буга чейин мен айтып келатамын, баягы мурункулар окшоп, баягы үй бүлөлүк башкарууга, же болбосо ушундай бир клановый башкарууга мен жол бербеймин. Буну аягына чейин мен сөзүмө тура аламын. Ошондуктан мен ошол колдогонго жараша аягына чейин колдогула. Мен дагы ушул артымда эл турат. Ушуну коркпой, үрүкпөй, ушул коррупционерлерден, ушундай бир жанагындай ою бузук, баягындай оппозиционерлерден коркпой, үрүкпөй, реформаны аягына чыгарып, мамлекетти тазалап, экономиканы көтөргөнгө ишенимдүү жылышым керек алдыга мынакей. Маегиңизге чоң рахмат, ишиңиз илгери болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевич менен болгон маекке күбө болдуңуздар. Саламат болуңуздар.